Саламатсыңарбы, достор! Бул Каракол шаары, бул Унаа ишканасынын маңдайындагы Карасаев 1Е деген жакшынакай үлгү үй. Достор, бул үйгө келгенибиздин себеби, азыр ичиндеги короосун көрсөтүп берейин. Анткени мына жалпы өткөнкү ишембиликте бул мына ушул үйдөгү жарандардын баары чыгып, короосун аябай жакшы тазалап, сонун аракеттер кылышыптыр. Ошону бир чагылдырып коеюн дедим. Анан дагы могу РЭУ ГАИге келгендер, унаага келгендер, силерден сураныч: унааларыңарды мындай коюп атып, анан бияка кетип атканда бүт таштандыларыңарды таштап кетет экенсиңер. Ошону унааңарга салып эле, атайын бир таштанды таштоочу контейнерлерге же ошо таштанды таштоочу жайларга эле таштаңыздарды суранабыз. Мынакей, мындай эле киргенде, мына бул жерде оң тарапта гүлдөр, палисадник көзгө илинет экен. Достор, мына бул аябай жакшы кооз. Мынакей, ар бир Каракол шаарынын тургундары өзүнүн короосун, өзүнүн үйүнүн алдын ушундай жакшынакай кооздоп, жакшынакай аракетин кылса эле, шаарыбыз сонун көрүнмөк. Достор, мынакей, ушул короонун, карагылачы, жасап алган палисадниги, гүлдүн түркүн түркүн гүлдөрү бар экен. Дагы эрте жазда гүлдөөчү гүлдөрдүн баары гүлдөп бүтүп калыптыр. Анан биякта да мына розанын түркүн түрлөрү бар дейт. Бул июнь, июльдарда гүлдөп калат экен. Мына, достор, жалпы ишембиликке катышып, короосунда мына бир таштанды жок, баары жакшы, баары таза. Мына жалпы чоң ушундай кабаттуу үйлөрдөгү жашоочулар, ушул үйдөн силер мисал алсаңар болот экен. Алып, өзүңөрдүн жашаган жериңерди өзүңөр таза кармасаңар эле, достор, биздин шаарыбызга чоң салым болмок. Мына ушул үй сыяктуу да, мына мынакы жакшынакай өрүгү бар экен, гүлдөп турат. Мына беседкалары таза. Бул жерге да мынакей отуруп алып, жакшынакай беседкасынын баары таза. Достор, жазуулары да жок, чийиндери да жок. Мына ушундай жашоочулар өздөрү активист болуп, жакшы карап беришет экен. Бул жерде дагы мынакей, мына сирендери бар экен. Мынакей, дагы жакшы отургузулуптур жаңы көчөттөр. Достор, биякта мына игровой детский площадкасы бар экен. Даже баягы илгерки союз убагынан калган газ системасы ошол бойдон турат. Башка жерлердегилердикин чечип кеткен, темирге өткөзүп ийишкен, ызы чуу. Достор, мунуку мына ошол эле бойдон турат. Мына бул карасаңыздар, мынакей, абдан жакшы кооз. Бул мына Карасаев көчөсүндөгү 1Е үйү. Бул короодо мына 32 квартира бар экен, 8ден ашык улут жашайт экен, баардыгы ынтымактуу экен. Достор, атайын ушул жашоочулар бизге кайрылып келип, бир аз чагылдырып бересиңерби деп чакыргандан келгенбиз. Мына чынында эле жакшы экен. Достор, ар бир этаж үйлөрдүн алдында жер үйлөр ушинтип ынтымакташып эле шаарыбызга салымыңарды кошсоңор эле, муниципалитетке чоң жардам болмок, өзүңөргө да жакшы. Мынакей, карагылачы, тетиги жердеги кооз гүлдөр кандай сонун көзгө көрүнөт. Достор, мынакей, тыпыраят, үйлөрдүн сырттары таза, жакшы. Ушул үйдөн үлгү алалы. Достор, баарыңарга рахмат.